Урматтуу мекендештер, ишкерлер, ушул өзүңүздөр көрүп турган, даяр иштеп жаткан швейный цех баардык шарты менен, жаңы жакшы машиналар менен арендага берилип атат. Ушундай швейный цех ачам деп ойлонуп жүргөн болсоңуз, помещение издеп жүргөн болсоңуз, анда эмесе ушул видеону көрүңүздөр. Деги эле кандай бизнес кылсам деп ойлонуп жүргөн болсоңуздар дагы, ушул швея тармагын өзүңүздөр изилдеп көрүп, иштетип көрүңүздөр. Мынакей, өзүңүздөр көргөн четырехниткалуу, беш ниткалуу, бул жерде жалпы 10 машина, ошондой эле эки оверлогу жана үтүгү, баардыгы ушул кезде иштеп жатат экен даяр. Ушул даяр помещенияны арендага берем дейт. Видеодон алыстабай туруңуздар, мен сиздерге дагы маалыматтарды берейин, помещениялардын баардык квадратын айтып берейин. Местосы дагы аябай жакшы жерде, центрде, Эрлан гостиницасынын дворунда. Ичинде туалет, кухнясы, баардык шарты бар экен. Бул жакта күзгүлөрү, жарыктыктардын баарын өзүңүздөр көрүп атасыздар, вентиляциялары менен. Бул помещениянын квадраты 9га 7, 63 квадрат. Бул жагында дагы бөлмөсүн тартып берейин. Мынакей, туугандар, бул жагында үтүгү, бул жердин квадраты жалпы 6га 7, чоң помещение экен. Мына бул жагында туалети дагы бар. Ошондой эле кухнялары дагы. Баасы, туугандар, келишим түрдө деп атат, өзүңүздөр дагы чалып сүйлөшүп көрөсүздөр. Бул видеону ушундай швейный цехке кызыгып жүргөн досторуңуздарга, туугандарыңыздарга да жөнөтүп коюңуздар.